Урматтуу Араван районунун тургундары, сиздер үчүн биз Араван районунун центринде детский массаж услугасын жолго койдук. Туугандар, эгерде сиздер очередь күтпөйүн, массажга балам алып барайын деген оюңар боло турган болсо, келип ушул жерде массаж кылдырып кетсеңер болот. Азыр сиздер үчүн мен ичтерин көрсөтүп, кандай услугалары бар и канча тыйын менен сиздердин ишиңер бүтөт, ошону мен сиздерге азыр түшүндүрөм. Кана, кеттик. Yani ушул ата масал болсо алып барат. Туугандар, азыр мен сиздерге ичтерин көрсөтөм. Бул жерге негизи өзү эркектер кириши мүмкүн эмес экен, только аялдар жана ушул детский массажкана экен. Ичтерин көрсөт. Көрсөңөр болот, баары таза, анан чыккан экен, көрсөңөр болот, таза иштери, вообще услугалары жакшы экен. Азыр кийинки каналарын көрсөтөм. Мына, көрсөңөр болот, основной массажканасы ушул экен. Мына, баардык условиялары бар экен, тазалыгы өтө таза экен. Чистота бул жерге жакшы карайт экен, потому что ушул жерде жаш балдарды массаж кылганын себебинен жакшы чистка кылышып, тазалап, ушул жерди полный жакшы массаж кылып өткөрөт экен. Туугандар, бул жерде услугалар өтө арзан экен. Эгерде бир жерде отуруп, очередь күтпөйүн, иштерим бар десеңер, ушул жерге келип, массажга алып келип, балдарыңарды тез эле массаж кылдырып алып кетсеңер болот. Көбүнчө массаж дегенде биздин эл эмнени түшүнөт? Биздин эл массаж дегенде жөн эле массаж түшүнүп коет да. Бул жерде массаждын негизги себеби, эгерде балдарыңыздарды көп билбейт, көпчүлүк билбейт, мындай буттардын арасы ачык болуп калат, эгер бир жери кыйшайып калат, бир жери дагы мындай сүст болуп калат балдарыңарчы же катып калат. Ушундай балдарды массаж кылып, өзүнө келтирсеңер болот да. Келсеңер, ушул Араван районунун центринде ушундай бир эжебиз бар экен да, көп жылдардан бери ушул иш менен алектелип келет экен. Опыттары бар экен, көп жерде окуган экен, көп жерде иштеген экен. Ушул эжебиз өзү ушул жерди ачып, эми балдарга ушундай услуга көрсөтүп атат экен. Эгер келсеңер, буюрса, ушун боюнча өтө арзан экен. Келип ушул жерде кылып кетсеңер болот. Мына жерде балалардын бойлорун өстүрүп, мына жерде ушундай специально өздөрүнүн оборудованиялары бар экен массаж кылуугачы. Келесиңер ушул жерге, буюрса, массаж кылып кетсеңер болот экен. Просто биз көп жерде реклама кылбайбыз, себеби биз таза и анан ошо себебине жооп бере турган, ишине жооп бере турган адамдарды реклама кылабыз. Туугандар, услугалар менен сиздерди тааныштырып өтүп кетсек, бул жерге, дагы кайталайм, эркектер кирүүгө мүмкүн эмес экен, только аялдар жана балдар үчүн экен. Услугаларына келе турган болсок, туугандар, услугалары мына, көрсөтсөң болот. Эжебиз окуп келген жерлерин айта турган болсок, Түркиядан окуп келиптир, анан Кытайга барыптыр, анан кийин Кыргызстанда, өзүбүздүн Бишкекте окуп келиптир. Мына, көрсөңөр болот, документтери полный бар экен, сертификаттары бар экен. Туугандар, келип ушул эжебизден консультация алып туруп, кандай ооруларга ушул жерде лечение алсаңар болот, балдарыңарды кантип массаж кылсаңар, каере эмне болот, баарын сурап билсеңер болот экен. Туугандар, ичтери полностью таза экен, балдарыңарга услугалар арзан экен. Очередь күтпөйүн, больницада дагы башка бир ооруларды жуктуруп албайм десеңер, ушул жерге келип, таза жерде массаж кылдырып кетсеңер болот. Буюрса, биз Араван элине только жакшы нерсени эле предлагать этебиз. Туугандар, иштери таза экен. Буюрса, биз полный текшерип чыгып, анан реклама кылып атабыз. Эгерге сиздерге ушундай услуга керек боло турган болсо, ылдыйдагы номерлерге чалсаңар болот. Салам алейкум.